Баракелде. Бул Кош, ой, фамилияң ким эле? Бурханов. Бурханов Эшбай. Сеники Бурханов? Бурханович. Сеники Акимов. Бул Акимов Эшбай, баласы Бурханов Айткул экен. Мына Эшбайдын келгенине аз эле болду, бирок өзүн аябай патриот, кыргыздын патриот жигити катары аябай таанытып атат. Өзүңөр көрүп атасыңар, чатка да чыгып атат, эркектердин немесин ачып атат, эмне группасын ачып, кантип компанияны дагы көтөрүшүбүз керек, кантип эркектер ушул кыргыздын эмесин дүйнө жүзүнө таанытышыбыз керек депчи. Эшбай, сага чоң рахмат. Ушул компанияны угуп, ушул жерге ишенип келип, ушул жерде кирип, сен иштеп, ушул жерде өзүңдүн аябай жакшы деңгээлиңди көтөрүп атасың, кыргыздын накта кыргыздын патриот жигиттери катары. Бул акча Айткул үчүн кичинекей эле акча да, 6100дүн артынан көп көп нолдор келип, 6 миллиондорду алып, ушул жерде эң чоң лидерлерден болуп, могу байрактарды көтөрүп алдыда жүрө турган чоң лидер. Рахмат, урматтуу коноктор, урматтуу партнерлор. Мен айтып кетерим, биринчиден, ушул компанияны алып келген биздин президентибиз Райымжановго чоң рахматыбызды айтабыз. Андан кийин мени ушул жерге алып келген менин наставнигим, өзүмдүн балам. Биз наставниктерге канчалык болсо ыраазычылыгыбызды билдирсек, ушунчалык Алла Таала бизге ыраазы болот. Себеби мурдатан айтылып калган «эбекке себеп» деген сөз бар го. Ошол себептен мына менин балам келип жазылган, мына бул баламдын айлыгы, акчасы апталык. Мен баламдын артынан келип жазылганмын. Мен компанияны өтө жакшы көрөм. Компаниянын продукциясы өтө жакшы, оригинал. Азыр баардык эле нерсе, эч ким, баардыгыбыз эле билип атабыз, жашоо шартыбызда биз сапатыга карап эле иш кылып калдык го. Мисалы үчүн, аптека көп, аптека баарыбыз барабыз, доктор жазып берсе барабыз. Бирок мен чакырарым, ушул компанияга келип иштеп, жазылып, мына Касиет эже келипсиздер, мен өзүм Дейлектен болом деп айттым, Булак башынан болом. Мына мен баламдын астынан жазылганмын. Мына баламдын биринчи апталык айлыгы бул. Апта сайын акча чыга берет. Келиңиздер, компанияны бирге колдойлу. Менин тилегим ушул.